буга чейин деле бир топ жерлерибизди алдырып жиберип, арендага бердик эле, антысы келе, мынтысы келе деп ыйлап жүрөбүз. Ушу мезгилге чейин ала албай, ошол анклавдардын көптөрү ушундай кесепеттен пайда болуп калган. Бүгүнкү эми 5 мүнөт деп койгондо артыңан кууп келаткандай болуп шашып каласың. Премьер-министрдин жообунда дагы, мына келген расмий кишилердин жообунда дагы таптакыр канааттандырарлык эмес. Өздөрү Курманбек Салиевич башында көрбөй калдыңыз. Тышкы иштер министрлигинин өкүлү дагы, анан жанагы сиздин отделиңиздин башчысы дагы бул жерде эми Кудай сактасын да чет өлкөдөн бирөө катышып отурган болсо, кыргызым айдан-айын аман болуп ушундай жигиттер менен иштеп жүргөн деп батасын бергенден башка эч нерсе дебейт. Эч бир депутаттын суроосуна толук канааттандырарлык жооп ала алган жокпуз. Бул эмне деген сөз? Да шашылыш болуп калды. Вариантты ким даярдады десек, мына МИДтин өкүлү айтып атат, Ташкенттен алар даярдап көтөрүп келишти дейт. Себеп Баткен, Хайдаркон, эмне бүт баары өзбекче аталып тургандан кийин ушунун өзү белгилүү болуп отурат. Эгер моюндарын алып аткандан кийин Ташкенттен даярдалып келинди, анан шашылыш түрдө 2 күндүн ичинде кол коюлуп калды деген, бул Кыргызстанды ущемляющий положение коет деген. Экинчи маселе, сиз айтып атасыз, мен абдан жакшы переговорду жүргүздүм, Аскар Акаевич мени мактады деп атасыз. Аскар Акаевич дагы аман эсен болсун. Мен сиздин акыркы таштаган кадамдарыңызды колдоп, публично дагы айтып келатам, бирок бүгүн бир чекилик кетирип койдуңуз. Бул эме намерение да, ниетибиз ушундай, тигиндей мындай деп. Бирок кыргыздар жанакы мыйзамды карабайт экенбиз. Өзбекстанды билебиз биз. Ар бир айтылган сөзгө ушундай чакыштай болуп жармашып алып туруп, керек болсо 10га чейин барып туруп ушуну диктовать эткенин билебиз. Мен сиздерге мына СНП биздин коллегалар тарабынан дагы даярдалган экен бул маселе, ошолордун алган материалдарын мен ыраазычылык билдирүү менен айтып коюшум керек. Энциклопедический юридический словарь деген бар экен, кодеке. Бул жерде айтылып атат, меморандум деген. Что такое? Достойно упоминания, что надо помнить, вид письменного дипломатического акта. Однако, меморандум не включается в обращение заключительная протокольная формула вежливости, комплимент, не требуется заверение текста массичной печатью. Далее. Если меморандум нарушается, то тогда уже вступает в правовое поле, Курманбек Эргешевич билиш керек, международное право международных договоров. Одна из старейших и кардинальнейших отраслей международного права. Вот дальше пишется, краеугольным положением права международного договора является один из основных принципов международного права, принцип добросовестного выполнения международных обязательств, известный как принцип pacta sunt servanda. Билсеңиз керек болот, Калбекович, да? Это предусмотрено в уставе ООН, поскольку заключает договор, подписывает глава правительства Узбекистана и Кыргызской республики. И заключительном акте совещания по безопасности и сотрудничеству в Европе, Хельсинки, от 75 года. Далее, правонарушение международного права что за собой влечет? Я вначале говорил, что меморандум это и как раз правовое поле международного права. Международное право, противоправное деяние, представляющее собой нарушение государством или иным субъектом международного права своих международных обязательств. Это автоматически ООН уставына алайық, Хельсинский договор алайық, они будут нести ответственность. Субъектами правонарушения международного, значит, субъектами ответственности могут быть государства, международные организации и физические лица. В данном случае международная организация МЕС везде межгосударственный вывод. Ошондуктан Курманбек Салиевич биз азыр күчүндө деп Ташполот Балтабаевич туура сурай берди, вас подставили. Вы должны набраться мужеством и сказать, меня заставили подписывать такой договор. Я был вынужден подписать такой договор. Вас подставили, почему? Прекрасно знаем. Я как только назначили вас премьер-министром, тогда говорил, если вы не будете настаивать в своем праве, как премьер-министра, как глава правительства, вы будете очередной жертвой, где-то к осени, к октябрю вы вынуждены будете подать в отставку. Потому что палата должен требовать в отставку такое правительство. Меморандум дегенге жыйынтыгын билбей туруп, ушул жерде отуруп алып, могул жерде, откуда вы откапываете таких кадров деп, я всегда задаю вопрос. Жакшы киши, но часто же говорим, жакшы киши деген профессия жок. Нету такой должности, жакшы киши деген. Мындай экен да, независимо, это международный энциклопедический юридический словарь. Независимо от различия наименований в договорах, соглашения, конвенции, пакты, трактаты, регламенты, протоколы, меморандумы и так далее, если они подписаны полномочными представителями заинтересованных субъектов, в данном случае между двумя премьер-министрами, главным правительств Кыргызстана и Узбекистана, это представляет собой источник норм международного права, разновидность международного договора. После подписания говорит о том, что айтып аткандай жанагы меморандум, это протокол намерения деген, это обман.
это очередной амма. Өзбекстанды билебиз деп атам, мен дагы бир жолу кайталайын. Каримов это не Аскар Акаевич, Өткөр Султанов это не Курманбек Салиевич. Айкөл, көкіректер ачык, дасторконун жайып, келиңиз деп тосуп ала тургандай. Жок. Раз они подписались, чакычтай гана жармашат дагы, и завтра будет обращаться они в ООН. Мы прекрасно знаем. Биздин башыбыздан өткөн, ООНго өткөрүп атканда, кайрылып атканда, Горбачевко чейин качылып аткан. Ошондуктан, урматтуу депутаттар, в заключение, бүгүн мүмкүн болушунча кыскараак эмне кылып туруп, жанагы постановлениянын долбоору таратылып берилди. Мы должны потребовать в отставку. В данном случае Министерство иностранных дел. Почему они не готовили? В данном случае персональная ответственность премьер-министра. Если вынудил Аскар Акаевич, как глава государства, и вы, Курманбек Салиевич, должны говорить: да, я жертвую должностью, но для меня дорога моя отчизна. Я решил, я выбрал такую дорогу деп туруп, жигиттик сөздү айтып туруп, эмне кылышыбыз керек? Бекинбечеге ойноштун кажети жок, себеп жер ата мекен жөнүндө кетип баратат. Рахмат.